Суроом: бул Вега деген ким, каяктан келген? Биринчи суроодон мына изденип атасыз. Мен жооп берип коеюнбу, уруксат? Сиз жооп бербең, мына жооп берем деген адам жооп берсин. Компаниясы, Вега компаниясы, бул ушул Коопсуз шаар эмесинде тендерден утуп алган компания. Сиз буну тактап чыктыңызбы, кылмышкерлерди издегендей кылып? Бул дүйнөлүк афера компания эмеспи? Америкада бул Вега деген аферисттердин компаниясы деп таанылган эмеспи? Бул тендердик комиссия муну Сизге изилдеп тендерди чыгышып, эмес, компания жөнүндө сурап атам. Ушул компанияны булар тендерге койгондо, тендердик комиссия булардын историясын изилдеп чыгып, ушул конкурска катыштырган. Ошонун алкагында булар мынакей үч компания катышкан. Бул боюнча 2018-жылы 20 Түшүндүм, канча компания кандай жол менен утканды билебиз, эл дагы билет. Азыр, урматтуу Октябрь Жолдошевич, бул баягы мурунку 4-октябрда телефонун өчүрүп качып кеткен министрдин, МВДнын министринин убагында түзүлгөн келишимдер эмеспи? Келишимди МВД түзгөн эмес, бул МВД МВД түзбөгөн болсо- колдонуучу болуп эсептелет. МВД түзбөгөн МВД болсо, эмне үчүн силер бул МВД бул Вега компанияга адвокат болуп атасыңар? Кандай дейсиз? Вега компаниясына эмне үчүн адвокат болуп атасыңар? Бул элдин чөнтөгүн тоноп, элдин терисин сыйрып, каалаган өлчөмдөгү штрафтарды коюп алып туруп акча тоноп аткан компания. Бул биз мына депутаттык комиссия түздүк, биз булар менен Кыргызстандан жоопсуз кетирбегенге чейин барышыбыз керек. Мына бүгүнкү күндө казынага канча түшүрөт бул Вега компания? Биздин казынага жана жогоруда айтып кетпедикпи, 1 миллиард 700 миллион сом тегерегинде түшөт депчи. Канча мына элден штраф алып аткандын канча пайызын алып кетип атат булар чет өлкөгө, Вега? Сиз так жооп берсеңиз, кайсы өлкөдөн келген булар? Америкадан, Кытайдан, Россия, каяктан келди булар? Ар бир төлөнгөн штрафтын суммасында булар көрсөтүлгөн, ошонун негизинде алышат. Бул Россия мамлекетинен келген Вега компаниясы. Канча видеокамера коюлду Кыргызстанга? 110 камера, мунуку 90у стационарный, 20сы передвижной. 110 камера коюлгандын тушуна жол эрежелери да 110ду койдуңарбы? Баардыгында тең бар, бир гана жанагы передвижной АПКлардыкынан башкасында стационарный. Сизге кайталап суроо берип атам: 110 камеранын тушунда 110 эреже, жол эрежеси барбы? Бар. Сөзүңүзгө жооп бересиз, э? 90да. 110дун тушунда 110 эреже бар. 90да бар, 90да жанагы стационарда баардыгы. А эмнеге биринчи бар дейсиз, 110ду тең, эми 90 90да дейсиз? Бар деп атам, 20 передвижной, жанагы үч ножкаларда жок. Сиздер Аны жанагы Сиз жооп бериңичи, ушул айып пулдарды койгондо эмне үчүн үстүнө проценттерди коюп атасыздар? Эмнеге коюлбайт? Мына жооп берем министрдин ордуна дедиңиз, жооп бере албай атасыз. А проценттерди коюп эле алып атпайсызбы, 5500 Бул коюп туруп. Жанагы проценттердин коюлушу, бул жанагы өз убагында Сиз жогоруда айттыңыз, процентти койбойт деп, эми койду, коебуз деп атасыз. Эмне үчүн силер элдин чөнтөгүнөн айып пул деп алып туруп, анан дагы процент коюп атасыздар? Биз пеня жөнүндө, Ошо пеняны айтып атам. Пенянын Пеняны. Пенянын Процент эмес, пеня коюлган да. Ошо пеняны эмне үчүн коюп атасыздар? Аны биз койгон жокпуз, ал мыйзам чегинде коюлган, ошо. Ошо мыйзам чегинде силер эмне үчүн сунуш берип атасыздар? Силер пеня койгудай банксыңарбы? Аны комиссия караган, бүт эме закон кабыл. Сиз комиссияда бар белеңиз? Мен ал убакта иштеген эмесмин. Иштеген эмессиз, эми келип алып ойду тоону сүйлөп атасыз, туурабы? Ой тоюн сүйлөп эле мен. Мына баягы баяндамаңызда айтып кеттиңиз, срок коебуз дейсиз, 15 күн. Сиз рекетсизби? Кайсы срокто айтып атам? Мына 15 күн срок коебуз, төлөсөңөр төлөп калыңар, анан 15 күн ичинде төлөсөңөр, 1000 сомду. Бул штраф Срок койгудай кимсиз сиз? Бул Рекетсизби? Штраф эметкенден жана уведомление колуна келип түшкөндөн кийин. Жок, мына элге Ошо срок 15 койгудай күндө кимсиңер, МВД силер? Элге эмне үчүн сервис срок алып атабыз, коесуңар? эл үчүн сервисин эме кылып атабыз да, ошо дагы элге встреча барып атат. Ошол 15 күн ичинде колуна алгандан кийин, 15 күн убакыт өткөн. Өткөнчө жанакындай процент снижения 50% төлөп келишкен, эми азыр 70%ке түшүрөлү деп атабыз эл үчүн. Сизге айтып атам, эмне үчүн 15 күндүн ичинде төлөгүлө деп элге суроо коюп атасыз? 15 күндө ал төлөй албай калса, эмне болот? Туугандары өтүп кетсе, башка жакта жүргөн болсо, 15 күндүн ичинде төлөй албай калса, эмне болот? Пеня коюп коесузбу? Ошол мынакей 15 күн деп биз мыйзамдар сунуштап атабыз, сиздер азыр Сунуштаганыңыз туура эмес. Эл качан эгинин эгип, качан түшүмүн алгандан кийин анан төлөйт каалаган убакта. Сиз 15 күн койбоңуз андай кылып. Сиздерге биз сунуштап атабыз. Экинчи нерсе. Бересиздер да, туурабы? Анан сиздер канча суроо коесуздар, алар сиздер. Биздин азыр бир коллегабыз айтты, Төрөбай Закирович, мынандай кылып башка түрлөрүн дагы азайтайлы деп. Алдыңыздагы айтып атат, азайтпагыла деп. Силер кимсиңер бизге азайтпа, азайт дегидей? Биз, депутаттар, мыйзам кабыл алып беришибиз керек, силер аткарышыңар керек, туурабы? Все, сиздер чечесиздер. Мына Айзаданын өлүмү боюнча кана тапканыңар Коопсуздук шаары? Силер министр, МВДдан баштап баардыгын кетишиң керек өзү азыр. Ал жерде отурганга моралдык.